Ассаламу алейкум, кыргыз элим! Кезектеги унаабыз полноценный кроссовер GAC Aion V машинасы келди бизде, туугандар. Комплектациясы өтө жирный, переднийде камерасы менен, туугандар, парктроник линзалары менен, родной дискада келген, 19-дөңгөлөк, туугандар, өтө бийик да, мына алды бийик. Комплектацияда салонго келсек, туугандар, электропакет, электросиденье экен, пассажирский тиягы ручной болуп калат. Салонго келсек, климат контроль, круиз контроль, туугандар, полоса удержания, радары бар бул жерде, подогрев сиденья, обдув сиденья бар, туугандар, баары каралган. Мынакей, караңыздарчы ичин көрүнүшү. Анан эң кызыктуусу, чатыры бар, туугандар, ачылат түндүгү. Бул беркиндей вилердиндей аквариум эмес да, бул ачылат. Анан аркы сиденьяларга келе турган болсок, туугандар, аркасы да өтө кенен. Мына үй бүлөгө, семейныйга алат элем дегендерге өтө ылайыктуу унаа болуп эсептелинет. Алды да бийик, мына караңыздарчы, туугандар, аркасы өтө эле кенен да. Мына могу жерде монча расстояние бар, карасаңыздар, кенен. Мына монтип жатып алсаң да болот демекчи. Ошо, туугандар, кайрылсаңыздар болот. Унаа биздин автосалондо болот, келе бересиздер, бесплатный тест драйв. Батарейкасы, туугандар, 98%, гарант, дагы бир сыйра текшерип бергенге дайынбыз. Запас ходасы 500 километрге жете турган, туугандар. По факту сиздерге 300 смело шары по городу жүрүп берет да, туугандар. Кайрыла бересиздер. Баасы 14 000 доллар, сүйлөшүү жолу каралган. Электролюкс KG сиздер менен кызматта.